Бир тууганым, чарчадыңбы, чаалыктыңбы? Эч нерсеге көңүлүң жок, тажадыңбы баарынан? Көз жаш төгүп ыйладыңбы, сыгылдыңбы бошоно албай каардуу дүйнө каарынан? Баардыгы түшүнүксүз, башаламан сезилип, кыйналгандан оор үшкүрүп, жан дүйнөңүз эзилип, үмүтүңүз үзүлгөндө айткандырсыз мындай деп: «Ыйса неге келбей жатат кечигип?» Түшүн, ишен, убадага таянгын, бир тууганым, Ыйса келет жакында. Биздин Теңир шашпайт жана кечикпейт. Бир тууганым, сабырдуу бол, шашылба. Акылы мол биздин Теңир кемеңгер, ал өзүнүн убактысын так билет. Ишенимде кимдер турат, ким турбайт, аны дагы Кудайыбыз так билет. Үмүтүңдү өчүрбөстөн, үмүт отун жаккының, эң бир таттуу кыялдарга баткының. Ал анткени бир аз мезгил өткөн соң болобуз биз жакында ак тактынын. Теңирибиз жер үстүнө келгенде бөлүнөбүз бул бузулган дүйнөдөн. Ыйса менен бир болобуз түбөлүк асмандагы бейиш бакта гүлдөгөн. Азыр бизди кыйнап жаткан күнөөлөр да, түйшүктөр да, бүт баардыгы токтолот. Адилеттик сүйүү гана өкүм сүрүп, жаман нерсе ойго дагы келгис болуп жок болот. Кандай бакыт, бир тууганым! Биз асманда эч түйүшкө батпайбыз, жер иштетип күнүмдүк нан таппайбыз, соода сатык жүргүзөм деп бир нерсе алып сатпайбыз. Бүт баардыгы жетиштүү бейиш шаарда ыйык болгон Атабызды түбөлүккө даңктайбыз. Бир тууганым, Ыйса келет жакында. Терең ойлоп келгиниң сен акылга, даяр болуп туралычы ар дайым Ыйса Теңир келер минут саатына.